Урматтуу кесиптештер, биз бир маселени бүтүрбөй жатып экинчи маселеге аттап кеттик да. Биз референдум жөнүндө мыйзамды карап атып, баш мыйзамга аттап кеттик. Эми бул мыйзамды чын айтканда аталган мыйзам долбоор үчүн жокку да. Төө ашуунун төрүнөн алау элдин белден ашып кетти. Ага арманыңды айтасыңбы, дарманыңды айтасыңбы, чекиттин үтүрү кыла аласың, үтүрүн кыла аласың. Кайрылып келишке арга жок. Анын үстүнө экинчиден бир жагдай аталган мыйзам долбоорунун авторлорунун бардыгы Өмүрбек Чиркешев, Мамытова бардыгы баш мыйзамга каршы болушкан адамдар да. Мен андыктай айтып турдум, ушул мыйзамды добушка коюп колдоп коюп өткөрүп коюп туруп, анан экинчи маселе көрсөк. Экинчи маселени айда жеңишпесиз, жакшы колдоңуз. Бүгүнкү күндө баш мыйзам жөнүндө маселени козгоп атасыз. Буга баардыгыбыз кызыктарбыз. Келиңиз буну бүгүнкү күн тартибине киргизип, парламенттик комиссия түзүп, анан сурайык, атасынан баласын сурайык, баш мыйзамдын атасынан сурайык, бала бар беле, жок беле, ал каякка кетти эле, аны ким даярдады эле, ким кол койду эле, ким жоопкер болуш керек? Эми юстиция министри болгон сиз, башкы прокурор сиз билбесеңиз, башка депутат каяктан билет түп нускасын? Келиңиз парламенттик комиссия түзөйк да ушул ишти этегине чыгарайык. Атасынан сурайык, баласы бар беле, жок беле? Ошон үчүн менин сунушум, референдум жөнүндө мыйзамды добушка койсок, анын талкуулоонун кажети жок эми үчүнчү окууда да. Ошону бүтүрүп коюп туруп, анан кийин экинчи темага өтөйүк.